Batken rayonun aymağında 14 çakırım uzunduktağı irrigasyalık obyektinin kuruluşu jürüp jatat. Bul долбоор сайыз убагында эле башталып, татаалдыгынан толук ишке ашпай калган. Натыйжада курулган каналдын эскилиги жетип, жараксыз абалга келген. Учурда эл аралык уюмдан 26 миллион сом, республикалык казынадан да 26 миллион сом бөлүнүп, курулуш иши улантылууда. Ошол акчанын алкагында бул жерде башкы суу алуу түйүнү курулат. Андан кийин 3 километр канал жаңыдан курабыз. Андан кийин 3 километр 50 метр турбопровод орнотулат. Андан кийин өзү каналдын эски нугу бар, аны ремонт кылабыз. Жалпысы узундугу 14 километр. Натыйжада мына өзүңүздөр көрүп турган сайга суу сиңип кетип аткан 500 литр, 550 литрге жакын сууду жарым куп биз элге жеткиребиз. Курулуш иштерине жергиликтүү тургундар тартылган. 56 жаштагы Махмудин Ашыралиев каналды куруп жаткан 11 жумушчунун бирөөсү. Анын кызматы жаңыдан курулуп жаткан каналды бетондоо. Үй бүлөсүн курулуш тармагында иштеп багып жатканын айтат. Бетон куйуп кетип баратабыз. Бүгүнкү күндө мына сеткаларды коюп, арматурасын токуп. Азыр бүгүнкү күндө өзү эле 50 метр даяр болду бетон куюшка. Да каласа шу 3-4 күндө 100 метр калабыз. Андан кийин дагы 2 күн кошсак 200 метрге куда каласа бир мүзүмө ичинде куюшка аракет кылабыз да. Эмгектенсең кардын тоет да. Ошого жараша иштеп мексак, ошо карды тоюп атат да, кыскасындайча айтканда. Жакшы эле да. Бул долбоор аймактагы суу тартыштыгынын алдын алууга өбөлгө болоору айтылууда. Атайын долбоор менен тамчылатып суугаруу аркылуу 1000 гектардан ашуун аянтка баг өстүрүлөт. Бул жергиликтүүлөрдүн жана аймактын экономикалык жана социалдык жактан да өнүгүүсүнө шарт түзөт. Ушул проекттин негизинде эле Агахан фондунун менен биргеликте алдыга койгон планда ушул тамчылатып суугаруу деп туруп бак өстүрүү пландаштырылган да ошол 1000 гектарда. Ошол 1000 гектарга курулуучу тамчылатып суугарууда баягы өзүнүн багытындагы суу кампаларын куруп, эми кыса эффективдүү туура пайдалансак жетет суусу. Учурда Баткен районунун аймагында сууга тайдоо жерлерин толук кандуу суугаруу маселе жаратып келет. Буга суу пайдалануу маданияты төмөн болсо, аны менен бирге эле союз кезиндегидей бир түрдөгү эгиндин эгилбей калганы себеп болууда. Ошол эле учурда дарыяларда суунун көлөмү азайганы да суу пайдалануучуларды түйшүккө салып келет. Суунун тартыштыгынын бирден бир себеби бул бизде үлүшкө таркатылгандан кийин бардыгы жеке пайдалануу болуп атат да. Мурда бир колхоз, бир совхоздун жерлери болуп туруп, бригада бригада болуп, ошол бригадалардагы эгин бирдей түрдүү эгин болгондо сууну пайдалануу полигон суугатын нормасы менен пайдаланган. Заман талабына ылайык багбанчылыкты күчөтүш керек, эффективдүү, интенсивдүү бактарды өчүрүп, аз сууга да. Ошону менен бирге жердин кыртышы шартына байланыштуу мындай тамчылатып суугарууларга өтсө эффективдүү болот деген ойдобуз да. Суу тартыштыгын алдын алуу боюнча адистер суугаруунун сарамжалдуу технологиясына өтүүнү сунушташат. Биринчи кезекте тамчылатып суугаруу тармагын өнүктүрүү керектиги айтылууда. Бүгүнкү күндө Баткен облусунун аймагындагы 60 000 гектарга жакын сууга тайдоо аянтынын 0.8% же 450 гектар гана тамчылатып суугарууга өткөн. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.